Колун сып кармоо үчүн батасын алуу үчүн мына ошол апаат согуш күндөрүнөн бир элести өз оозунан угуу үчүн биз дагы бүгүн согуш ардагерлерин студиябызга мейманга чакырдык. Алардын бири Туркен акын Бейшембиев атабыз. Саламатсыз атам, айрамыңыз менен. Рахмат, силер менен бирге болсун. Өлүү бактылуу болгулай. Мына ушул чеккенен болсун. 75 жылдыкка карата элибиз 10 миллион эл өнүп жайылып өсө бергиле. Тукум укумуңар жайылсын, ден соолугуңар чың болсун. Айтканыңыз келсин ата. 42 жылы согушка аттанып, анда канча жашта элеңиз ата? 17 жашта болчум. 8 класста кеттим. Ата, мына ушул согушка өз ыктыяры менен баргандардын саны көп дейт. Ооба. Сиз кандайча чакырылып калдыңыз? Бизди ошол мен өзүм чакырганда 17 барасың деди. Ошол мени менен иним кошо бир жашы көтөрүлүп калыптыр. Иним да кошо кетти, мен да кеттим, агайым да кетти. Анда ининиз менден мурда кетти. Инингиз 16 жашында барып атабы ошондо согушка. Сизден кийинки ошо бир жашы чоңойтулуп калып, ошол менен кетип калды инимке. Кайсыл жерде кандай согушка биринчи кайсыл жерде бардыңыз? Мен Украина, эми биринчи Белорус согушунда болдум. Андан Украинада, андан Молдова, Румыния, Венгрия, Чехословакияда майрамда ошо жерден толдук. Ата ошондо иниңиз дагы кетсе, агаңыз дагы кетсе, бир үйдөн канча киши кетип атат? Бир үйдөн бир атаан эле Бейшенбайдын баласынан үчөөбүз кеттик. Үчөөңүздөр. Экөөбүз согушка кирдик, а берки улуу агай дивизияда полицчас болуп жүрүп, согушту көрбөй эле ошол полицчас болуп жүрүп айра келди. А биз экөөбүз тең согушка кирип, ранин болуп, анан согушка катышып, мен бизди алып калды. 7 майда берип туруп анан 100 баланы алып калды. Ошо Каплица шаарын көчүрөсүңөр деп 100 бала. Ошондо калып калып 46 жылы 26 августта бизди үйгө кетирди. Кайсыл жериңизден жарадар алгансыз ата? Мен Саныман жарадар алдым. Октуй Осколко. Осколко. Анан сиз аскерде баягы согушта жүрүп 9 май мына жеңиш майрамын кайсыл жерде тосуп калдыңыз? Чехословакияда. Азыр экиге бөлүнбөдү чексе. Ошо жерде толдук. 7 майда толдук. Бизге 7 майда ошо жерден кулактанды, согуш бүттү деди. Эки күн бирибизди көтөрүп эле ошо жерде тирүү калдык деп эле баарына кайыл болуп эле орус, кыргыз, еврей, сыган деп эле бирибизди бирибизди көтөрүп өкпөлөп эле ошо жерде 7 майда майрамдап өткөрдүк. Качан кайтып келдиңиз ата анан? Мен 46 жыл бизди 100 баланы алып калып ошо жерде бир Каплицада шаарын көчүрөсүңөр деп 100 бала алып барып 26 августта 46 жылы үйгө таратты бизди. Агай, могу 487 аскер бөлүгүндө кызмат кылгансыз. Ошол тууралуу айтып берсеңиз, сиз айтып атасыз, мына жеңиш күнү келгенде орус, кыргыз деп учакташып 480 элдин биримдиги ошол учурда. 487 часта башынан аягына чейин ошол часта болдук. Себеби адегенде Белорустагы согушта катыштык. 30 километр Минскиден Арстерида согушка катышты. Андан кийин Украинаныкына майбы июнь айында жукуп алда бизде Конук деген маршал командовать этип турду Белорусту. Ошол согушка присага алып бизди ошол Конук алып биринчи алып кирди. Туркен акын ата, анан келгенден кийин үйлөнүп, жайланып, үй бүлөлүү болуп, бала бакыралуу болуп дегендей. Эми мен бир ата бир энеден 11 бала төрөлгөнбүз. Бешөө кайтыш болду, алтоо азыр барбыз. 3 эркек, 3 кызы бар. Өзүмдүн аялыма кайра келгенден кийин 49 жылы үйлөндүм. Ошол эле Баселкенин экинчи катардагы эле Баселкеден анда турмуш ачар мөөктөрдүн баары жаш экен. Анан ошого карата эле Баселкенин ичинен үйлөнүп ал байбыч 10 бала төрөдү. Азыр 8 бар, 8 бар, экөө кайтыш болду. 49 неберем бар, 23 чөбүрөм бар. Мына ошолордун баарлыгын келип үйлөнүп 80 жашында 2009 жылы эртең баарыбыз соого отуруп өткөрдүк майрамды. Бир тууган жерге жектин баары келген ошо жерде катышып байбечем да тирүү болчу. Эртеси 10:00 баары тарады. Андан кийин анан кечки түнкү саат 10:00 тартып оорукпанды. Рахмат ата. Өмүрүңүздү берсин, көп жашаңыз. Туркен акынга согуш кыргыз элине, кыргыз элине 9 май майрамы куттуу болсун. Бүтүн дүйнөгө ушу Советтер Союзу даназалып келген Советтер Союзунун ынтымагы, эли биримдиги ошонун аркасында суверенный өлкөнү батаңыз дейсин.
Ана менің бір айтарым, мына соғыш менен соғышта қайтыс болған 20 миллионға жақын қайтыс болды. Чүректе болған жастар. Біз тірі келдік. Ошол өкө бірдей болуш үчүн дат баспаған бір металға ошол эстелик жазып койсо түбөлүк укум тукумга улана берет эле. Мен ушул правительстводон калайыкка айрылам. Ушул жанагы ата-энесин көрбөй калган бала бакыранын баарында үйүндө илинип турса, ошонун баарын мелтирген бойдон. Рахмат ата, убакыт деген ушундай экен. Ал эми эстеликти барган эле. Мындай кезек келип калды. Атабыздын батасын эфирден сырткары укканга туура келет. Ооба, биз болсо колубуздагы гүлүбүздү, тынчтыктын гүлүн сизге белек кылабыз, Замана студиясынын атынан. Рахмат.